Кимдин эмгеги, мээнети, багыты туура болсо, ошол ийгиликке жетет, ошол бактылуу болот. Ошон үчүн шайтандын каалоосунан сактанышыбыз керек. يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة. Алла Таала Куранда айтып атат: шайтан силердин ортоңордо душмандыкты, жек көрүүнү салууну каалайт. Эмнеде? Аракта, арак ичкенде, кумар ойногондо, өзгөчө мына арак аркылуу, кумар ойноо аркылуу Алла Таала, шайтан силердин ортоңорго душмандыкты салат, жек көрүүнү салат, кек сактаганды салат жана силерди Алланын зикиринен токтотот, Алланын зикиринен токтотот, жараткан Алла Тааланын ибадатынан токтотот, намазынан токтотот. Шайтандын каалоосу ушул. Алладан алаксытат, акыретти унуттурат, өлүмдү унуттурат. Шайтандын иши. Өлүмдү эстеген адам, акыретти эстеген адам, Алланы эстеген адам, мунун жүрөгү таза, бул туура багытта кетип атат. Алланы унутуп калган адам, акыретти унутуп калган адам, өлүмдү унутуп калган адам, бул туура эмес багытта кетип атат. Каалайсыңбы, каалабайсыңбы, көрөсүң жыйынтыгын. Шайтан ушу аркылуу кээде жахалат, кээде гафлат. Жахалат кандай? Жахилдик, Алланын акысын билбейт, пайгамбардын акысын билбейт, адамдардын акысын билбейт, өзүнүн акысын билбейт. Жахил ушу аркылуу, жахалат аркылуу. Кээде гафлат деп коет: билет, бирок эсинен чыгарып койгон, гапилетте, бейкапарлыкта. Ошо аркылуу ана шайтан биз өлгөнгө чейин ал азгырыгын токтотпойт. Сиз ойлобоңуз, мен шайтандан кутулдум деп ойлобоңуз. Шайтандан кутулдум деген ойлогон өзү туура эмес. Ага Алла Таала кыямат күнгө чейин мөөнөт берген. Ар бир адамдын кыяматы — өлүмү. Бул кичинекей кыямат. Чоң кыямат — ааламдын өлгөнү, кичинекей кыямат — адамдын өлгөнү. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан: "Ман мата фақад қамат қиямату". Ким өлсө, анын кыяматы башталды. Анын кыямат кайым. Ошого чейин шайтан өзүнө шерик кылганга, ширкке, капырлыкка, бидатка, күнөөгө, бузукулукка, арамга, уятсыздыкка, анын иши ушул. Ушуга багыт берет, ушуга азгырат, ушуну көрсөтөт, ушуга чакырат. Жараткан Алла Субханала ва Тааланын китеби, Алла Тааланын китеби. Куранды окуйлу, Куранды окуйлу. Шайтан каерден келет бизге? Качан келет бизге? Кантип адаштырат? Баардыгын айт. Адашпай жашайм десең, Курани Карим. Курани Карим акыйкат китеби. Чындыктын китеби. Адилеттүүлүктүн китеби. Ырайымдуулук, шыпаанын китеби. Эстетет, эскерте турган. Эң туура жолго жолдой турган. Эң туура багытты көрсөтө турган. Курани Карим. Ички дүйнөнү да оңдойт, сырткы дүйнөнү да оңдойт, дүнүйөнү да оңдойт, акыретти да оңдой турган. Биз ойлошубуз мүмкүн да, туугандар. Эми мен каяктан билейин эми шайтан качан келет, кандай келет, бул шайтанданбы же шайтандан эмеспи? Алла Субханала ва Таала Курани Каримде муну баяндап койду баардыгын. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам чечмелеп берип кетти. Ошон үчүн ошол Алла Таала берген дин, туугандар, ислам дин, акыркы дин. Ислам динден Алла ыраазы болот. Ислам деп, ислам дини амалдардын топтому. Бир эле намаз менен эле чектелбейт, бир эле акыйда менен чектелбейт. Адеп ахлак дагы исламда, мамиле дагы исламда. Атаңыз менен мамиле болгон, бул ислам жол көрсөтөт. Балаңыз менен кандай мамиле кыласыз, ислам жол көрсөтөт. Аялыңыз менен кандай мамиле кыласыз, ислам жол көрсөтөт. Досуңуз менен, партнер, чогуу шериктеш, иштешип атасыз, сапарлаш, кошуна, кандай мамиле кылган, баардыгы ислам көрсөтөт. Ошонун арасынан туугандар менен кандай мамиле кыласыз? Бир туугандарыңыз, агаларыңыз бар, инилериңиз бар, эжелериңиз бар, карындаштарыңыз бар, атаңыздын бир туугандары бар, апаңыздын бир туугандары бар, аялыңыздын бир туугандары бар. Булар менен кандай мамиле кыласыз? Ушунун жолун да Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бизге көрсөтүп кетти, айтып кетти, алардын акысын айтып кетти, аларга пайда жеткире турган жолдорун айтты, аларга алардын кандай мамиле кылышыбыз керек, муну айтып кетти. Өткөнкү сабакта дагы айттык эле, тууганчылык мамилени бекем кармоо. Тууганчылык мамилени бир туугандарыңыз менен бекем болуңуз, мамилени бузбаңыз, байланышты үзбөңүз туугандар менен. Ушуга шайтан салат да, азгырыгын салат, дүнүйө аркылуу азгырыгын салат. Эгерде биз Куран, хадисти окуп турбасак, туугандар, анда тез эле азгырылып кетебиз. Хадисте Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эмне дейт? Бухари шарифтин, Муслим шарифтин хадиси, Абу Хурайра радиаллаху анхудан: «من سره أن يبسط له في رزقه وأن ينسأ له في أثره فليصل رحمه». Кимди кубантырса, сүйүндүрсө, эмнеси? Ырыскысы кең болсун. Багыбызда ушул нерсе кубантырат. Ырыскың кең болсун дейт ар бир инсан. Эми ырыскың кең болсо экен дейт. Сиз деле ошондой дейсиз. Экинчиси, өмүрү узун болгондо. Баарыбыз каалайбыз. Мен да каалайм, сиз дагы каалайсыз. Ажали кеч болсо дейт да, мунун мааниси кандай десе, өмүрү узун болуп, ажали кечиксе. Ким каалайт? Баарыбыз эле каалайбыз. Ким эле эртең өлгөндү каалабайт? Эч ким. Ким 100 жыл жашайм деп атат? Баарыбыз. Эми канча, Алла өзү билет. Демек, ырыскыга береке, өмүргө береке. Ким ушуну кааласа, тууганчылыкты бекем кармасын. Пайгамбар айтты, пайгамбар айтты. Мусулман адам, мусулман эркек, мусулман аял нәпсісін карап, нәпсім эмне дейт деп, ага аны аткарбайт. Алла эмне дейт, пайгамбар эмне дейт? Мусулман ушуну карайт. Алла Таала ата энеңерге баш ийгиле дедиби? Алла айтты деп, ошон үчүн баш ийет. Садака Алла бергиле деди, ошон үчүн садака берет. Алла орозо карма деди, орозо ошон үчүн карма. Алла Таала чын сүйлө деди, ошон үчүн чын сүйлө. Алла адилеттүү болгула деди, адилеттүү чечкиле деди, ошон үчүн адилеттүү бол. Алла Тааланын саатынан таасирленип, өкүмүнөн таасирленип амал кылган, ушунун аты мусулман. Нәпсисин карап, эл эмне дейт, мен нәпсим эмне дейт, нәпсиге жакканды кылам, жакпаганды кылбайм, андай эмес. Аллага жакканды кылам, Аллага жакпаганды кылам. Жалган сүйлөдү, Алла арам кылды, ошон үчүн сүйлөбөйм. Элде уят болуп калам, мени эмне дейт, мени мошенник дейт, аферист дейт, ал үчүн эмес. Алла арам кылган, ошон үчүн сүйлөбөйм жалган. Алла айтты арак ичпе деди, ичпейм. Уурулук кылба деди, кылбайм. Бузукулук кылба, ушактаба, жала жакпа деп. Болду. Алланын буйругунан таасирленип, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын буйругунан таасирленип аткарган киши, мына ушунун аты мусулман. Биз ушуга келишибиз керек. Ошондо ихлас бизде пайда болот. Ошондо биздин кылган жакшы ишибиз Алла кабыл кылат. Жакшы иш ал жөн эле жакшы ойдон калып кетпеш керек. Алланын алдында кабыл болуш керек. Ошондо акыретте ушуга сизге сыйлык берилет. Сыйлыгы түбөлүктүү берилет, толугу менен берилет. Кемчиликсиз берилет. Ал үчүн Алла үчүн жакшы сөздү сүйлөш керек, Алла үчүн жакшы амал кылыш керек. Ким болбосун. Мына жерде, мына хадисте айтып койду эки нерсе. Ким ырысыгысы кең болгонду кааласа, өмүрү узун болгонду кааласа, бир сөз менен айтканда, ырыскысына береке, өмүрүнө береке, ким ушуну кааласа, тууганчылык мамилени кармасын. Ибн Аббас разиаллаху анхудан риваят бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдан: "Мактубун фит Таврат: ман ахабба ан юзада фи умрихи ва юзада фи ризқихи фалйасил рахима". Таурат китебинде жазылган экен. Бул да Кудайдын китеби. Муса пайгамбарга түшүрүп. Эмне деп жазылыптыр? Ким жакшы көрсө, өмүрүн узун болсун. Баарыбыз жакшы көрөбүз. Ырыскысы көп болгонду кааласа, баарыбыз жакшы көрөбүз. Анда тууганчылык мамилени бекем кармасын. Тууганчылык мамилени бекем кармасын. Бир хадисте Хазрет Али разиаллаху риваят бар, бул Баззарда келет. "Ман сарраху ан юмадда лаху фи умрихи ва ювасса лаху фи ризқихи ва тудфа анху митату су фалyattaqillah вал ясил рахим". Ким өмүрү узун болгонду кааласа, ырыскысы кең болгонду кааласа, жаман өлүмдөн сакталганды кааласа, Алла Тааладан корксун, тууганчылык мамилени бекем кармасын. Бул хадисте үч нерсени айтат. Өмүрүңүз узун болгонду каалайсызбы? Ырыскыңыз кең болгонду каалайсызбы? Жана жаман өлүмдөн сактанганды каалайсызбы? Өлүм баарыбыздын башыбызда бар. Бирок жакшы өлүм бар, жаман өлүм бар. Митату су, жаман өлүм. Жаман өлүм сизден кеткенди кааласаңыз, анда Алладан коркуп арамды таштаңыз, тууганчылык мамилени бекем кармаңыз. Арамды таштаңыз, тууганчылыкты кармаңыз. Кайсы нерсени таштаганга, кайсы нерсе карманганга пайгамбар айтты. Таштай турган нерсени дагы айтты, кармана турган нерсени дагы айтты. Жакшы өлүм ыймандагы өлүм. Жакшы өлүм такыбалыктагы өлүм. Жакшы өлүм тообадагы өлүм. Жакшы өлүм. Күнөө кылып атып өлгөн эң жаман өлүм. 150гө чыкса да. Бирөөнүн акысын жеп атып өлгөн, залым болуп атып өлгөн, тообасыз өлгөн. Шайтан менен дос болуп атып өлүп калган. Биз пайгамбар менен дос болуп өлөлү. Бирок ага ана нерсе керек. Жаман өлүмдөн Алла Таалам сактасын баарыбызды. Амин. Айша энебизден риваят келет. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Айша энебизге айткан: "Ман утия рифка факад утия хиддаху мин хайри дунья вал ахира". Айша, кимге жумшактык берилсе, ага дүнүйө акыреттин жакшылыгын үлүшү берилет. Мындан кийин айтып атат: "Вассилату рахим", тууганчылык мамилени бекем кармаган, ва хуснул живар, жакшы кошуна колоң менен мамиле кылган, ва хуснул хулук, жакшы мүнөздө, бул эмне кылат десе, юаммарани дияр ва язидани фил а'мар. Бул, машалла, коомчулукту оңдойт экен, абад кылат экен. Жана адамдын өмүрүн көбөйтөт экен. Бизде коомчулук качан жакшылданат, качан оңолот, качан биз бактылуу жашайбыз, качан биз жакшы мүнөз менен, тууганчылык мамиле менен, жакшылап кошуналарга мамиле кылуу менен болсо, анан тууганчылык мамиле. Ар-рахим муаллакатун бил арш, Аллахтын аршында асылып турат экен. Такул, айтат экен: «Ман васалани васалаху Аллах, ва ман катаани катаху Аллах». Раваху Бухари ва Муслим. Тууганчылык айтат экен, тууганчылык: ким мени кармаса, ким мен менен бириксе, Алла ага биригет, ким мени үзсө, Алла аны үзөт. Умму Гүлсум бинти Укба радиаллаху анхадан риваят, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Афдал садака аля рахим кашиф». Садакалардын дагы эң абзели бар экен. Намаздардын эң абзели кайсы? Парыз намаздар. Парыз намаздар. Иә. Садакалардын эң абзели кайсы десеңиз, сизге душмандыкты кармаган тууганга садака бергениңиз, ушул эң абзел. Кашиф деп коет. Душмандыгын ичине жашырган кишини айтат. Не деп коет экен? Кайсы тууган душмандыгын ичине жашырып, сиздин тууганыңыз душмандыгын ичине жашырып турса, ушуну кашиф дейт. Ошондой тууганга садака бергениңиз эң абзел садака экен. Тууганга берген садака жакшы. Кээде кээ бир туугандар, машалла, жакшы, кээ бир шайтанга аралашып калганда, сизге жөндөн жөн эле душман болуп аткан ушундай да туугандар бар. Вот ошолорго сиз бергиңиз келбейт садака. Не болсо ошо болсун дейсиз. Жок, Пайгамбарыбыз айтат, ошол садакалардын эң абзели дейт. Эң улуу садака ошол экен. Себеби мында кандай тууганчылык дагы бар. Экинчиси, ал душмандыгын кармап, мамилени үзүп аткан сиз менен, ошону сиз оңдогонго чоң салым коштуңуз да. Ошон үчүн бул эң абзел садака. Абу Хурайра радиаллаху анху риваят, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Саласатун ман кунна фихи хасабаху Аллаху хисабан ясиран ва адхалаху джанна би рахматих». Үч нерсени угуп алыңыз. Ман кунна фи, ким ошондо болсо, Алла ага жеңил эсеп берет экен жана ырайымы менен бейишке киргизет. Жеңил эсеп дегени, эртең кыямат күнү Алла субханаху ва таала аны эсепке албайт деген сөз. Хисабан ясира, жеңил эсеп деп коет, туугандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадисте айткан: «Ман хусиба халак». Кимди эсепке ала турган болсо, Алла таала жок болот. Эч ким эсеп бере албайт. Алла таалага бир инсан эсеп бере албайт. Ошон үчүн Пайгамбарыбыз айтып койду: кимди Алла таала эсепке тарта турган болсо, ал өлдү, ал жок болду деп. Курани Каримде Алла таала айткан: «Хисабан ясира» деген келет, жеңил эсеп депчи. Эсеп, бирок жеңил. Айша энебиз сурады: «Я Расулалла, Куранда Алла таала жеңил эсеп деп айтып атат го». Айша: «Ал жеңил эсептин мааниси эсепсиз деген сөз экен, эсептебей деген. Ошону жеңил эсеп деген сөз менен Алла айтып койду», — дейт. Жеңил эсеп деген сөздүн мааниси эсепсиз бейишке киргизип коюу экен. А так эсептин жеңил оору болбойт экен. Эсептесе эле өлдү, ал башы чыкпайт. Алла таала бири бирибизди дагы, баарыбызды эсепсиз бейишке киргизсин, амин. Азапсыз бейишке киргизсин, амин. Эсептей турган болсо биздин амалыбызды, эч ким чыкпайт. Мен деген аулияны дагы эсептеп берет. Бир көздүн акысын ким берет эсеп? Ар бир дем. Ким берет муну эсеп? Ошон үчүн мына дубаны айтып туруш керек. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. Айтыңчы. اللهم حاسبنا حسابا يسيرا. يسيرا. Я Аллах, бизди жеңил эсепте. Мааниси кандай? Эсепсиз киргизип койбой эч ким. Эсепсиз киргиз. Мен алсызмын, суранганым, я Алла, сен дубаны кабыл кылган эмессиң. Мен ушул дубаны кабыл кылып койчу. Что мени эсепсиз эле бейишке киргизип койчу. Керемет дуба. Бирок азыр айтып атат пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, айтып атат. Не деди? Үч нерсе кимде ошол болсо, Алла Таала аны эсепсиз бейишке киргизет жана ырайымы менен бейишке киргизет. وأدخله الجنة برحمته. قال وما هي يا رسول الله؟ Сахабалар сурашты. Ал үчөө кайсы? О Алланын элчиси. Ал үчөө кайсы? بأبي أنت وأمي. Ата энебиз сизге курбан болсун. Пайгамбарыбыз айтты. تعطي من حرمك وتصل من قطعك وتعفو عمن ظلمك فإذا فعلت ذلك تدخلك الجنة. Сени ким сени махрум, мындайча айтса, кур калтырса, ошого бер. Ким сени үзсө, мамилени түз. Ким сага зулумдук кылса, аны кечир. Ушуну кыла турган болсо, ушу амал бейишти сени. Үчөө ушул экен. Кимде ушу үч нерсе болсо, Аллах аны жеңил эсеп кылат, бейишке ырайымы менен киргизет деп. Ушу үч нерсе кайсы деп сахабадан сурашты. Атабыз, энебиз сизге курбан болсун, айтып коюңуз. Ошону билип алайлы, амал кылайлы дагы, Алла Таала бизди эртең кыямат күнү жеңил эсепке алып туруп, бейиште ырайымы менен киргизсин. Ким амал кылса, мына эшик ачык. تعطي من حرمك. Биринчиси. Ким сизге бербей койду да? Акыңызды бербей койду. Ошого сиз бериңиз. Ага теңелбеңиз. Ага теңелбеңиз, өчөшпөңүз. Сизге берген жок да. Пайгамбарыбыз айтты. Ким сизге акыңызды бербей койсо, махрум калтырса, кур калтырса, ошого бериңиз деп. Оңой эмес, напси чыркырайт да. Бир. Экинчиси, айтып атат, تصل من قطعك. Ким сизди үзсө, ошо менен байланышыңыз. Достукту үздү, туугандыкты үздү, кошуналыкты үздү. Иә. Адамдар бар арасында. Ошого сиз теңелбеңиз бул жерде да. Сиз да үзүп салбаңыз. Не болсо ошол. Мамиле кылгым келбей атабы? Мен сенен дагы муктаж эмесмин. Жок. Ал шайтандын иши. Пайгамбардын иши бул. Адамдык баалуу ушул жерде билмек. Сиз ага теңелбеңиз дейт. Сизди үзсө, ал менен түзүңүз деп атпайбы. Сиз менен мамиле түзгөнгө жөн эле түзүшүңүз керек. Бирок сиз менен ким мамиле түзбөсө, мамилесин үзсө, ошо менен мамилени түзгөн, мына пайгамбарыбыз азамат деп айтып аткан. Ким мамилесин үзсөчү, сиз мамиле түзө бериңиз, сиз үзбөңүз. Сиз үзбөңүз. Эй, каттабай койсоңуз деле, бирок саламды токтотпоңуз. Дубаңызды токтотпоңуз. Колуңуздан эгерде келсе, белек бергенди токтотпоңуз. Сиз мамилени үзбөңүз. Сизден кетпесин. Сиз кылган сайын сиздин даражаңыз көтөрүлөт. Аныкы эмес. Сиз кылган сайын сиз Аллага жакындайсыз, Аллага сүйкүмдүү болосуз. Сиздин даражаңыз көтөрүлөт. Сиз ага теңелбеңиз, ага карапчы. Эки. Биринчиси эмне болду? تعطي من حرمك. Экинчиси эмне болду? وتصل من قطعك. Үчүнчүсү эмне болду? تعفو عمن ظلمك. Ким сага зулумдук кылса, ошону кечир. Эң кыйын ошол болсун. Ким сизге зулумдук кылса, кечирүү оңой эмес да. Напси чыркырайт. Кээ бир тааныш достор айтып калат, мен дамылам. 10 жылдан бери дайыма кечирем дейм, бирок жүрөктөн чыкпайт. Кудайга шүгүр, эми чыгып кетти. Аябай катуу жүрөктү оорутуп койгон да. Рамазанда дуа кылам дейт, Каабада дуа кылам дейт, дааватка чыгып дуа кылам дейт, намаздан кийин тахажжудда дуа кылам дейт, кечирдим деп айтам дейт. Ну все равно жүрөктөн чыкпайт, эмне кылайын? Катуу оорутуп койгон экен. Бирок ошо менен күрөшүп, күрөшүп, 10 жыл болду, чыкты дейт. Машалла, машалла, машалла. Оңой эмес. Айтканга оңой. Келгенде, ишке келгенде бул кыйын. Зулумдук кылганды кечириш оңой эмес. Зулумдук эмне? Билесизби зулумдук деген? Сизге үч нерсеңизге кол салган. Мал мүлкүңүзгө кол салган. Жан дүйнөңүзгө кол салган. Абийириңизге кол салган. Ушуну зулумдук деп коет. Адам баласындагы баалуу нерсе үчөө бар. Алла Тааланын берген. Жан дүйнө, мал дүйнө, абийир, аброй. Ошого зулум. Ушактадыңыз, бул зулум. Сизди ушактады. Сизге жала жапты. А? Сизди туура эмес урду. Кол көтөрдү, сөктү. Адамдар арасында абийириңизге кол салып колдоду. Мал мүлкүңүздү алып бербей койду, алдап койду, зулумдук кылды. Ушуларды кечирүү оңой эмес. Пайгамбарыбыз 21 жылдык зулумдукту кечирген. Канча жыл? 21. 21 жылдык зулумдук. Ошону кечирген. Мекке мушриктери пайгамбарыбызга, үй бүлөсүнө, туугандарына, ыймандууларга 21 жыл зулумдукту токтоткон жок. Пайгамбарыбыздын өзүнө канча? Эң чоң зулумдукту пайгамбарыбыз кылган. Бирок пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Мадинага көчүп келгенден кийин 8 жылдан кийин Рамазан айында барып, 10 000 сахабалар менен Меккени басып алганда, жеңгенде, баягы 21 жылдык зулумдук кылган душмандар кол алдына келип калды. Баардыгын кармап алды. Баардыгы ал алынды. Пайгамбарыбыз эгерде өчүн алса, адилеттүүлүк болмок. Адилеттүү болмок. Өчүн алса. Түшүнөсүзбү? Пайгамбарыбыз эгерде өчүн алса, адилеттүү болмок. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам адилеттүүлүк кылган жок. Эмне кылды? Айкөлдүүлүк кылды. Адилеттүүлүктөн жогору турат. Алар айтышты, пайгамбарыбыз айтты, эмне кылайын деди. Баардыгы айтты, сиз жакшы адамсыз, жакшы адамдын баласысыз. Каалаганыңызды кылсаңыз жарашат. Пайгамбарыбыз айтты, Юсуф пайгамбар бир туугандарына айткан сөздү айтам силерге. Бүгүн ла тасриба алейкумул йawm, Юсуф пайгамбар айтты. Бүгүн силерге эч кандай жебелөө жок. Силердин кылган жамандыгыңарды, ошолорду мен даже силерге эстетпейм. 21 качан жамандык кылдың, кандай жамандык кылдың, даже эстетпейм. Пайгамбарыбыз айтты, антумут тулака. Баарыңар бошсуңар, баарыңар кечирдим деди. 21 жылдык зулумдукту. Мекке мушриктери пайгамбарыбыздын бул кулук мүнөзүнөн таасирленгенде жүрөктөр турбай калды. Баардыгы ыйман келтирди. Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду аннака абду ва расул. Баардыгы. Бир Аллахдан башка сыйынганга ылайык зат жок. Эй Мухаммад, сиз Аллахтын кулу жана элчисисиз. Күбөлүк беребиз деп баардыгы ыйман келтирди. Пайгамбарыбыз сабыр кылды. Пайгамбарыбыз чыдады. Пайгамбарыбыз ачуусун жутту. Оңой эмес. Ушунун баардык зыян жамандыктарын көтөрүлдү, көтөрүп, учуру келди, кечирип салды. Ошон үчүн өзү пайгамбар жөнүндө сөз айтып койгон жок. Жашоосунда амал түрүндө, практика түрүндө көрсөткөнү. Пайгамбар жөнүндө айтып коюп кетип калган жок. Өзүнүн жашоосунда көрсөтүп койгон бар. Демек, ушу айтып атат, үч нерсе бар. Ким ошондо бол, ким ушу, кимде ушу үчөөнү кыла турган болсо, Аллах аны эртең кыямат күнү жеңил эсепке алат. Ырайымы менен Алла бейишке киргизет. Үчөөнү жаттап алайлы, билип алайлы, жашоодо мүмкүн болгондо аракет кылайлы, колдонгонго. Азыркы уктук, кулакка келди. Бул эң качан ушуга туш келгенде анан амал кылыш керек. Кел, ошол жерде турат. Ал мен айтып бердим жөн эле. Сиз уктуңуз. Буга качан сталкиваться этебиз? Мечиттин сыртында. Жашоодо. Ана ошол жерде биздин акыбызды бербей койсо, берейин. Биз менен мамилени үзсө, үзбөй, мамилени түзөйүн. Бизге зулумдук кылса, кечирип коелу. Үч нерсе эстен алат. Мынандай кылган адам чындык адам ушул. Ыймандын чакырыгы ушул. Эгерде ушундай кылган адам, бул кору болбойт. Бул эч качан кору болбойт. Бул төмөн болбойт. Тиги зулумдук кылды эле, мен кечирип койдум десечи, бул төмөн болбойт. Бул кор болбойт эч качан. Табарани риваятында келет, Хазірет Али радиаллаху анху Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтқан: «Ала адуллу ала акрами ахлақи дуния вал ахира». Хазірет Али радиаллаху анху айтқан пайғамбарымыз: «Я Али, дүние ақиреттегі эң кереметтүү кулк мүнөзү айтайынбы сага? Ошого далалат кылайынбы? Ошого чакырайынбы?» Эмне дейт? «Ан тасила ман катаат, ва ту'тия ман харумат, ва ан та'фуа амман сатат». Ким сени үзсө, мамилени үзсө сен менен, сен мамилени түз. Ким сени кургантырса, акыңды бербей, анын акысын бер. Ким сага зулумдук кылса, аны кечир. Мына жерде Хазірет Али разиаллаху анху пайгамбарыбыз айтып атат, бул дүнүйө акиреттин кулк мүнөздөрүнүн эң кереметтүүсү ушул экен. Сиз эгерде сурасаңыз, кулк мүнөз деген эмне? Адеп ахлак деген эмне деп сурасаңыз, пайгамбарыбыз жооп берет. Биринчисинде айтты эле, ушу үчөөнү кылган Алла Таала кыямат күнү жеңил эсепке эсептеп туруп, бейишке ырайым менен киргизет дедиби? Ал акиретте болчу да. А бул дүйнөдө эмне экен? Дүйнөдө эң кереметтүү кулк мүнөз ушул. Эң жогорку кулк мүнөздөгү адам ушул. Себеби үчөөнү тең пайгамбарыбыз кылган өзүчү. Сахабалар кылышкан. Дүнүйө акиреттин кулк мүнөздөрүнүн эң кереметтүүсү. Акрами ахлақи дуния. Ошон үчүн, туугандар, биз Алла Тааладан кулк мүнөз сурайлы. Мен дагы, сиз дагы, балдарыбызга да сурайлы, элибизге дагы сурайлы. Жакшы кулк мүнөз. Пайгамбарыбыз айткан: силер Алла Тааладан кулк мүнөз сурагыла деген. Ким берет экен? Алла бербесе, эч ким бере албайт. Аллага айтайлы: «Я Алла, сен мага өмүр бердиң, кулк мүнөз дагы берчи. Сен мага акыл бердиң, кулк мүнөз дагы берчи. Сен мага күч бердиң, кулк мүнөз дагы берчи. Сен мага байлык бердиң, кулк мүнөз дагы берчи. Я Алла, ушунча нерсени берип атасың, сенен суранар кулк мүнөз берчи». Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам дубасында үйрөткөн: «Аллахумма ахдини ли ахсанил ахлак, ла яхди ли ахсаниха илля анта, васриф анни сайyi'аха, ла ясрифу анни сайyi'аха илля анта». Я Аллах, мага кулк мүнөз. Сенен башка эч ким бере албайт. Менден жаман мүнөздү алып ташта. Сенен башка эч ким алып таштай албайт. Мына дубаны карасаңыз. «Аллахумма ахдини ли ахсанил ахлак». Жөнөкөй дагы эмес. Я Алла, мага хидаят бер. Эң чырайлуу кулк мүнөз. Эң чырайлуу кулк мүнөзгө мени жолдо деп сурап атасыз Алла Таала. Эң чырайлуу кулк мүнөзгө мени эмне кыл? Ошого жолдо. Сенен башка эч ким жолдой албайт. «Ла яхди ли ахсаниха илля». Сен эле гана ошого жолдой аласың. Анан Алладан сурайм: «Я Алла, менден жаман мүнөздү алып ташта. Кек сактаган, өч алган, текеберленген, көрө албастык, кара ниет, арам ой, мыналардын баардыгы жаман мүнөз, адамды курутат, адамды курутат. Мына асылданчы, текебер адамды курутат, бул эч жерге барбайт. Көрө албас, бул адамды курутат, бул эч жерге барбайт, эч кимди көрө албайт болчу, бирөөнүн ийгилигин көрө албайт, бирөөнүн жакшылыгын көрө албайт. Бул адамды курута турган сыпат. Бул Алладан сурашыбыз керек экен: «Я Алла, менден ушундай жаман мүнөздөрдү алып ташта, менден буруп ташта сен башка». Бирок сенен башка эч ким бура албайт. Ата эне жакшы мүнөз бере албайт, Алла берет жакшы мүнөздү. Устаз, шейх, аалым, бүткүл дүйнө биригип сизге жакшы кулк мүнөз бере албайт. Сизге жакшы кулк мүнөз Алла берет. Ошон үчүн Алла Тааладан биз жакшы мүнөз сурайлы. Жаман мүнөздү бизден эч ким кетире албайт, эч ким кетире албайт. Жаман мүнөзүңүздүчү баардык досуңуз биригип кетире албайт, түрмө дагы кетире албайт жаман мүнөздү. Түрмөгө салып кой 10 жыл, жаман мүнөздү кетире албайт. Жаман мүнөздү Алла кетирет. Биз Алладан сурайлы: «Я Алла, менден жаман мүнөздү кетирип сал, сенен башка эч ким кетире албайт». Ушул сөздү кошуп айтайын: жакшы мүнөз бер, сенен башка эч ким бере албайт. Жаман мүнөздү менден кетир, сенен башка эч ким кетире албайт. Пайгамбар ушул сөздү кошуп айтты. Жакшы мүнөз кандай экен? Мынакей, жакшы мүнөз. Ошон үчүн айтат да, бирөө жакшылык кылса, жакшылык кылып койсоң, аны кулк мүнөз деп айтпайт дейт. Ал просто кандай алды, берди. Ал жакшылык кылды, жакшылык кайтарып койду. Бул кулк мүнөз эмес. Кулк мүнөз качан? Ал жакшылык кылган жок, мен жакшылык кылсам, а уже кулк мүнөз. Укба ибн Амир радиаллаху анху. Бул да сахаба, аты Укба. Укба. Балалы болсоңор, неберели болсоңор, аты Укба. Абу Бакр, Умар, Усман, әлилер көп эле. Иши башкалардан болуш керек да. Бул сахаба. Укба башка. Айтат: «Култу я Расулаллах, ахбирни бифавадил а'мал, фадаил а'мал». Я Расулаллах, мага амалдардын эң артыгын айтыңызчы деп. Укба разиаллаху анху пайгамбардан сурады. Амалдардын эң артыгы. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: «Я Укба, эй Укба», деди. «Сил ман катака». Ким сен менен мамилени үзсө, ошо менен түз, бириктир. Ва ман харам. Ким сени кургаттырса, ага акысын бер. Ва a'rid амман залама. Ким сага зулумдук кылса, ага жүз үйүр. Ага жүз көңүл бурбай. Жамандык кылуу эсине келип кечирим сурап калса жакшы, болбосо акыркы калса өзүнө. Абу Хурайра радиаллаху анху, как раз мына бизге көп айтылат да, мына риваят. Абу Хурайра радиаллаху анху: أن رجلا قال يا رسول الله إن لي قرابة أصلهم ويقطعون وأحسن إليهم ويسيئون إلي وأحلم عليهم ويجهلون علي. Бир киши пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Менин туугандарыма мен аларга жакшы мамиле кылам, мамиле түзгенге аракет кылам, бирок алар үзүшөт. Мен аларга жакшылык кылам, алар мага жамандык кылат. Мен аларга боону келип жакшы жумшактык кылам, алар мага наргандык кылат», дейт. Бул кандай болот? Бизде ушундай болбойбу? Мен жакшылык кылам, бирок алар мага жамандык кылып атпайбы. Алар мага жаман. Мен мамилени түзөйүн деп атам, бирок алар өзү үзүп, мени жакындатпай, түртүп атпайбы. Бизде ушундай кылабыз жашоо. Пайгамбарыбыз эмне деп жооп берди ошого? Ин кунта кама култа факааннама тусиффухум. Эгерде сен айткандай болсо, эгерде сен азыр айтып атасың, кудум ошондой болсо, анда сен мал деген эмне экенсиң? Рамадул хар дейт. Ысык кумдай. Сен алардын оозуна ысык кум салып атасың да. Мунун мааниси кандай? Сен жакшылык кылдың, алар сага жамандык кылып атат го. Сен алардын оозун толтуруп атасың. Алардын сен оозун немен толтуруп атасың дейт? Жакшы мамиле кылып, оозун жаап атасың дейт. Кум толтурган деген мааниси. Билип кой. Сен ушул эле амалды эле кыла бере турган болсоң, Аллах Таала сага бир жардамчы дайындалат, сага дайыма жардам бере берет. Ал кайсы периште? Аллахка каршы жардам бере берет. Аллахтын жамандыгы сага тийбейт, сенин жакшылыгың тие берет, алардын жамандыгы сага тийбейт. Ушундай Алла Таала жардамчы берип атат сага. Демек, туугандар, бул жерде эмне сабак алдык пайгамбарыбыздын бул хадисинен? Эгер кээ бир туугандар сиз жакшылык кылып атсаңыз деле, жакшылыгыңыздын кадырын билбей, жамандык кылып атса, жакшылыкты токтотпоңуз. Сиз мамилени түзүп атсаңыз, ал үзүп атса, мамилени түзгөндү токтотпоңуз. Эмнеге? Аллах Таала сизге жардамчы дайындалган, сизге дайыма жардам бере берет, сиздин ишиңиз оңунан чыга берет, көңүлүңүз ток боло берет, даражаңыз көтөрүлө берет, ырыскыңызга береке келе берет, өмүрүңүзгө береке келе берет. Сиз бул жакшылыкты токтотпоңуз. Табаранинин риваятында Жабир ибн Абдулла разияллаху анхудан: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن مجتمعون. Жабир разияллаху анху айтат, бир жолу пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бизге чыгып келди, биз отурат элек. Пайгамбарыбыз фақала, айтты мындай: «Я ма'шарал муслимин, иттакуллах ва силу архамакум». Эй, мусулмандардын жамааты, топтоп отурганбыз деп атпайбы? Эй, мусулмандардын жамааты, Алладан корккула, такыбал кылгандагыла, тууганчылык мамилени бекем кармагыла. فإنه ليس من ثواب أسرع من صلة الرحم. Анткени тууганчылык мамилени бекем кармоодон дагы тезирээк бериле турган сооп жок экен. Эң тез бериле турган жакшылык тууганчылык мамилени кармаганда, ошонун сообу эң тез берилет экен. وإياكم والبغي فإنه ليس من عقوبة أسرع من عقوبة البغي. Зулумдук кылгандан, аша чапкандан сактангыла, анткени анын жазасы эң тез келет дейт. Андан тез келе турган жаза жок бирөөгө зулумдук кылып аша чапкан. وإياكم وعقوق الوالدين. Ата энеңерге ак болгондо, ата энеңерди какшатканда, тажатканда, ата энени нааразы кылгандан сактан. فإن ريح الجنة يوجد من مسيرة 1000 عام. Анткени бейиш бар го, 1000 жылдык сапардын аралыктан жыты келип турат. Валлахи, Аллага ант, لا يجد عاق ولا قاطع رحم ولا جار إزاره خيلاء إنما الكبرياء لله رب العالمين. Угуп алыңыз, бейиштин жыты 1000 жылдык сапардан келет дейт. Ошол ким ата энесин нааразы кылган болсо, ошо бейиштин жытын жыттап алат. Тууганчылык мамилени үзгөн болсо, бейиштин жытын жыттап алат. Үчүнчүсү, кийимди ашыктан ылдый кылып, сүдүрөп, текеберлерин кийип жүргөн, ошол дагы бейиштин жытын жыттап алат. Анткени текеберлик, то есть улуулук, жогору, бул Аллага таандык, пендеге ылайык эмес, Аллага жарашат. Алла улуу, акбар, бирок сизге, бизге текеберлик жарашпайт. Атаны белинен бир тамчыдан жаралган пендеге текеберлик жарашпайт. Эртеги кут кумурсканын жеми боло турган пендеге текеберликке жарашпайт. Эки нажас жерден чыккан пендеге текеберликке жарашпайт. Атанын да нажас жеринен, эненин да нажас жеринен чыккан инсан текеберлик жарашпайт, ылайык эмес. Бирок ошентсе дагы напс шайтан гүлөп текеберилсе, анда угуп ал деди пайгамбарыбыз, айтты: кимдин жүрөгүндө кыпындай текеберлик болсо, бейиштин жытын жыттабайт. Мынакей, мынанча. Куранда дагы, мына хадисте дагы Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ата эненин акысын дагы бекемдеп айтып атат. Ошол жерде силер ата энеңерге ак болгондон, ак дегенде кандай? Ата эненин көңүлүн талкалаган, ата эненин көңүлүн ооруткандан сактаган. Анткени бейиштин жытын жыттабай, бейиштин жыты 1000 жыл аралыкта экен. Кээ бир жер риваяттарда бир ай деп калат. Мына жерде кандай дейт? Масират алф ам, 1000 жыл аралыкта. Мындан эмне болду? Ашык, ашык барбы? Ашык, иә, кызыл ашык. Ошондон ылдый кийбеш керек. Кызыл ашыкты жогору коебуз, жакшы. А жөн эле кээде шымдын астына түшүп калат, ошондой болуп калса, проблема эмес мейли. Бирок текеберликтен атайын ошол жака эме кылсак, аны өзү алчактап. Шым болсун, статив болсун, юбка болсун, желек болсун, любой нерсеси болсун. Аль-Михдад ибн Ма'ди Караб, то есть, радиаллаху анху, риваят, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Ма ат'амта нафсак, фахува лака садака. Ва ма ат'амта завджак, фахува лака садака. Ва ма ат'амта хадимак, фахува лака садака». Раваху Ахмад. Өзүңүзгө тамак жесеңиз, өзүңүз тамак жесеңиз, бул сиз үчүн садака экен. Аялыңызга тамак берсеңиз, сизге садака экен. Кызматчыңызга тамак берсеңиз, сиз үчүн садака экен. Мынакей, тууган, жегенибиз дагы садака, жедиргенибиз дагы садака. Мейли, аялыңызга жедиресизби, бир нерсе алып бересизби же кызматчыңызга бир нерсе алып бересизби, сизге садаканын сообу жазылат экен. Жабир разиаллаху риваят бар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Куллу маруфин садака». Ар бир жакшы иш бул садака. Маруф деп коет, туугандар. Алла, Алланын элчиси жакшы көргөн нерсени маруф дейт. Алла, Алланын элчиси ыраазы болгон нерсени маруф. Жакшылыкка чакыруу, амр бил маруф деп коебуз го. Ар бир жакшы иш садака. Ар бир жакшы иш садака. Ошон үчүн жакшы иштерди кылганда, адам баласы кичине, чоң деп тандабай кыла бериш керек экен. «Ла тахкиранна минал маруфи шай'a». Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан, маруф, жакшы иштерден кыпындайын дагы сен акаратты таштап койбойсуң. Мейли, бир кийим түздөп койсоң деле, колго суу куюп койсоң деле, өтүңүз деп алдын өткөрүп койсоң деле, намаз істеп кой десеңиз деле, иә, кичине аз маз адамдарга, калкка кызмат кылып койсоңуз, маруф иштердин баардыгы садака. Куллу маруфин садака. Ва анфака ражул ала ахлихи кутиба лаху садака. Эркектер, үй бүлө, бала чакаңызга сарптап атасызбы, ушу сизге садаканын сообу берилет. Аялыңызга, бала чакаңызга тамак аш алып берип атасыз, кийим кече алып берип атасыз, кажет ооруп калса, дары дармек, эмнени сиздин чөнтөгүңүздөн чыгып сарпталса, ошого садаканын сообу жазылат. وما وقى به المرء عرضه كتب له صدقة. Машалла. Адам баласы өзүнүн абийирин сакташ үчүн эмне нерсени кылса, бул дагы ага садака жазылат. Мындай да. Бул сыйды сактоо деп коет. Сизге бирөө жамандык кылайын деп калды. Жаман адам. Ошого сактаганыңыз сизге садака болот. Кантип? Оозун жаап койчу, токтотсун. Сизге садака болот. Сизге жамандык кылайын дегенге берсеңиз, ошого да садака болот. Мага теңелбейинчи, ушу менен ушуга. Ажылдаган эле токтоп коеюнчу ушуну. Ошон үчүн айткан Куранда, тили узундарды оозун жапканга бергениңиз сиз үчүн садака болот. Тиги өзүнүн бирөөсүн ала берет, бирок сизге ушул кылганыңызга садака болобу? Садака болот. Иә, өзүңүздүн абийириңизди сакташ үчүн бергениңиз садака экен. Түшүндүңүзбү? Өзүңүздүн абийириңизди, а так мисалы, ал жөн эле жала жаап атат сизге, жөн эле туура эмес нерсени сүйлөп атат, туура эмес нерсе кылайын деп атат сизге. Сиз өзүңүздүн абийириңизди сакташ үчүн берсеңиз, ушу да садака. Пайгамбарыбыз айтып атат: Инсан өзүнүн абийирин сактаганга эмне нерсени кылса, садака, ага садаканын сообу жазылат. وما أنفق الرجل من نفقة. Пенде кандай гана сактабасын, муунтурбасын, ошол орундалат деп болот берген. Сиз бергениңизчи, Алла Таала сөз кайтарат, муну Алла жоопкерчилик. فإن خلفها على الله والله ضامن إلا ما كان في بنيان أو معصية. А эгерде сиз күнөөгө же болбосо мындай курулушка сактай турган болсок, ага эмес дейт. Бирок сиз билип алыңыз, Алла Таала жоопкер. Кайсы нерсени сиз сатпай турган болсоңуз, Алла аны орундатып берет. Аял бала чакаңызга сактадыңызбы, Алла орундатып берет. Өзүңүздүн абийириңизди сакташ үчүн сактадыңызбы, Алла Таала орундатып берет. Сиздин тартпаганыңыз жок болуп кетпейт, Алла көбөйтүп берет. Бир хадисте, Табараниде келет: ما أنفق المرء على نفسه وولده وأهله وذي رحمه وقرابته فهو له صدقة. Адам баласы өзүнө эмне нерсени сактасын, баласына, аялына, тууганына эмне гана сактасын, садаканын сообун ала берет. Карачы, биздин динибиз кандай: баардык курсагың ачты, лагман жедиң, садаканын сообун ал. Охо, курсагың тарттың, буягы сонун экен, суусап кеттиң, баарынан алып кел, боржоми деп ичтиң, садаканын сообун ал. Бир носки алып кийип алайын деп барып нерсе өзүңө алып атасың, өзүңө сактап атасың, ошого да садака сообун алып атасың. Просто ниет керек экен да. Ниет кылбай койсоң, эчтеке жок, ушунун баардыгы жок. Качан бар болот? Ниет деген эшикти ачып коюш керек. Эшикти ачып коюш керек, сооп кире берсин. Ниет кылып коюш керек: Алланын ыраазычылыгы үчүн өзүңүз тамак жеңиз, адал жеңиз. Арам жеп алган садака сообун алган жок. Адал жегенде гана садака сообун аласыз. Бирок сиз тапканыңыз дагы адал болсун да. Бир жактан уурдап алып, анан кийин анан адал пирожки жесеңиз, садака сооп болбойт да. Тапкан дагы адалдан болсун, жеген дагы адалдан болсун, анан садаканын сообу. Качан ниет коштосун. Демек, оңой эле: адал да табайлы, адал жейли, ниет кылып коелу. Все, өзү жегенибиз, ичкенибиз, кийингенибиз дагы. Футболка кийип алдыңыз, бут кийим кийдиңиз, ушуну адалдан таап кийиңиз. Ошондо садаканы ниет кылып коюңуз. Айрым чакы садака. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам хадистерде маалым болот: эгерде сиз эски кийимиңизди, даже жаңы кийим кийип атканда, бирөөгө берип коюңуз, ал качанкы чейин кийсе, ошол сообу сизге жазылат. А эми жаңы кийим кийсеңиз, Алла сизге бейиштин жакшы жаңы кийимдерден кийгизет. Суу берсе, Алла Таалага бейиштен суу берет. Ким тамак берсе, Алла ага бейиштен тамак берет. Бул өзүңүзгө, ала нафсихи деп. Ма анфака мар'у ала нафсихи. Инсан өзүнүн жанына сактаганына садаканын сообун алып атат. Макулбу? Өзүңүздүн жаныңызга эмне сактадыңыз? Толтура тамак аш кийим кечек бар. Эми экинчиси кайсы? Балдарыңызга. Балдарыңызга эмне алып берсеңиз, сизге садака сообу жазылат. Аялыңызга эмне алып берсеңиз, тамак аш кийим кечеден бар, сизге садака сообу жазылат. Албетте, исрап болбосун. Не болбосун эми? Исрап болбосун. Садака сообу барап, күнөө көрүп кете бербесин да. Ушул жерден этиятташыбыз керек, исрап болуп калбасын. А так ушу орточулукту кармаш керек. Бала чакага сараң болбош керек, бала чакага исрап дагы болбош керек. Мусулман адам сараң да болбойт, исрап дагы болбойт, орточул. Мынау азамат мусулмандар. Сараңдык дагы кылбайт. Чачылып кетип, исрап дагы кылбайт. Орточо. Чыныгы мусулмандын сыпаты ушул. Кааб ибн Ужра радиаллаху анхудан риваят айтат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир кишинин жанына өткөн экен, сахабалар көргөн экен дагычы. Анан: «Я Расулаллах, охо, мынаны караңыз, аябай бакубат, жашоосу жакшы, көңүлү ачык, ден соолугу өтө жакшы. Эгер ушул гана Алланын жолунда болсо гана», — деп сахабалар армандашкан экен бир киши. Пайгамбарыбыз айтты: «Угуп алгыла, ин кана хаража яс'a ала валадин сигарин фахува фи сабилиллах». Эгерде бул жаш балдарын багам деп мээнет кылып чыкса, бул Алланын жолунда болот дейт. Каякта болот керек? Кетти Москвага, кетти Кореяга, кетти Америкага, жаш балдарын, бала чакасын берди, ушуларды багайын деп, адалдан таап берейин деп, ушул фисабилилла, Алланын жолунда ошол. Каякта же? Ал Алланын жолунда. Бияка, машалла, адал кетти, адал табам, бала кичинекей балдарымды багам деп. Же болбосо айылдан келди Бишкекке. Адалдан ал фи сабилилlah, ал Алланын жолунда. Алланын жолунда. Кокус ажалы келип өлүп калса, Алланын жолунда өлдү деп айтат. Көрдүңүзбү? Даражасы эртеге Алланын жолундагылардан эсептелет. Ошо баары кайтып кирген келечекти Алланын жолунан соогун ала берет да булчу. Пайгамбарыбыз айтты: «Фахува фи сабилиллах. Ин кана хаража яс'a ала валади сигари», кичинекей балдарын багам деп аракет кылып чыкты. А тияка барып, анан кийин намазын таштап коюп, дагы катындарга үйлөнүп алып, анан, Кудай сактасын, бир зына кунага же болбосо бир күнөөгө батып, ал фисабилилlah эмес ал. Күнөөдөн сактансын. Күнөөдөн сактансын. Намазын каза кылбасын. Фисабилилlah. Биздин азырынакы чет мамлекет чыккан, мээнет кылып кеткендердин баары улуу фазилет да. وإن كان خرج يسعى على نفسه يعفها فهو في سبيل. Эгерде өзүнүн жанын багам, ушу мен өзүмдүн абийиримди сактайм деп чыккан болсо, ал да фисабилилlah, Алланын жолунда. Ал абийирди сактаган мындай. Эмне үчүн акча таап атасыз? Эмне үчүн акча издеп атасыз? Эмне үчүн акча таап атасыз? Эмне үчүн иштеп атасыз? Что мен бирөөнүн алдында ошого мындай кор болуп калбайм. Мен абийиримди таза кармайм. Мен сенин акчаңыз мага керек эмес. Өзүң жумшаган өзүңө тап. Рахмат, салам. Тик кара. Башын көтөрүп сүйлөп. Мындай чөмөлөп, бечара болуп, кор болуп, кул болуп, бир жалдырап жок. Шариятта акча тапкыла деп буйрук бергени кайсы? Максат ошо. Абийирди сакташ. Жүзүңдү сакта. Адамга тилемчилик кыл. Колуң сунуп, мага берип койчу, мага берип койчу. Тилемчилик кыл. Бирөөнүн акчасына андай. Алхамдулилла, Алла Таала берген каниет кылабыз. А иштесе иштешебиз, карыз берет, карыз берет. Бирок мындай эмес да, тилемчилик болот. Тилемчиликтен адам өзүнүн абийирин сакташ үчүн ким кесипкөйлүк кылса, фисабилилlah, Алланын жолунда. Каякта керек? Алланын жолунда деп эсептелет да. Ошон үчүн ар бирибиз өзүбүздүн абийирибизди сакташыбыз керек. Тилемчилик вообще кылбашыбыз керек. Катыгандан жей, бирок тилемчилик кылбай. Жок. Ислам дини. Ошон үчүн ушул кылсаңыз, ушу пайгамбарыбыз айтат, фахува фисабилилlah, Алланын жолунда ошол адам. Өзүнүн абийирин сакташ үчүн, абийирин таза кармаш үчүн, намысын сакташ үчүн, намысын таза кармаш үчүн ким акча таап аракет кылса, ал Алланын жолунда. Алланын жолунда болот. وإن كان خرج يسعى على أبوين شيخين كبيرين فهو في سبيل. Эгер ата энеси карып калган, ушу ата энемди багам деп. Мээнетке чыкса, ал дагы Алланын жолунда болот керек. Атасы карып калган, апасы карып калган, алар иштеп кетмен көтөрө албай, алар азыр карып калган адам. Шейхейн кабира, өтө карып калгандар. Ошолорду багам деп, ошолорду багам деп Алланын мээнетке чыкса, ал каякта керек? Фи сабилилля. Фи сабилилля жөнөкөй сөз эмес. Алланын жолунда эсептелет экен. Ошол кыймыл аракет баардык Алланын жолунда сооп берилет. Баягы айткандай, эгер ушинтип атып ажал келип калса, Алланын жолунда кетти деп экенсиң. Мынакей, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кандай нерсе айтып берди? Эми وإن كان خرج يسعى رياء ومفاخرة فهو في سبيل الشيطان. Ким риякөрлүк үчүн акча тапканга чыкса, кыйынсынган үчүн, ал шайтандын жолунда дейт. Алланын жолунда эмес ал. Каякта керек? Ушунча байып кетип, үй салып, машина алып, эл мактасын, элге бир көрсөтүп коеюн, канча акчасы бар экен. Ал шайтандын жолунда дейт. А эгерде азыр башында айтып берген, мынакей, биринчиси жаш балдарын багыш үчүн, экинчиси өзүнүн абийирин сакташ үчүн, үчүнчүсү карыган ата энесин багыш үчүн, эгерде мээнетке чыкса, талапка кызмат кылганга ушуга аракет кылса, мына ушул фисабилилля, Алланын жолу. Раваху Табарани ва риджалуху риджалу сахих. Бул хадис Табараниде келет, сахих хадис. Демек, эмне сабак алдык? Акча табайлы. Риякөр, показуха үчүн эмес, понт үчүн эмес, кыйынсынып башкалардан өзүбүздү көтөрүш үчүн эмес, анда шайтандын жолунда болосуң. Мен машина алып алып көрүнүп коеюн, кичине той берип туруп, кичине кошуналарга көрүнүп коеюн, досторго көрүнүп коеюн, акча таап келди бечара, мигрант болуп тияктап, 2 күндө эле той менен жокулуп, элге көрсөтүш үчүн, мактаныш үчүн. Ал фисабили шайтан, шайтандын жолунда деп атат. Показуха бизде, динибизде ал жок нерсе. Ал арам нерсе. Ошончо кылсак, Алла үчүн кылабыз. Элге жагынайын, элге көрсөтөйүн, элге кыйынсынайын, элдер мени бааласын, мени таң берсин, мен келатканда тура калсын, ал үчүн эмес. Алла ыраазы болсун, болду. Жаш балдарыбыз бакканга дагы сооп экен, өзүбүздүн жаныбызды бакканга дагы сооп экен, карыган ата энебизди бакканга дагы сооп экен. Жөнөкөй эле эмес, фисабилилля, Алланын жолунда. Тигичи шайтандын жолу. Саад ибн Аби Ваккас разияллаху анху риваят, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ва иннака лан тунфика нафакатан табтаги биха ваджха Аллах, илля ужирта алейхи хатта ма таж'ала фи имраатик". Раваху Бухари. Саад ибн Аби Ваккас, Саад деген сахаба болгон, разияллаху анху. Пайгамбар ошого айтты: "Эй Саад деген, сен дейт, кандай гана нафака сарптап, Алланын ыраазычылыгын издеп, ошого сөз сооп берет". Бул жерде нафака дегени мындай да, сөз пайда ала турган нерсени бер, кийимди берип кой, же бир нан берип кой, же бут кийим берип кой, же болбосо азыр бирөөгө ручка керек, ручка да пайдалуу нерсе. Дагы бирөөгө кагаз керек, кагазды бер. Бирөөнүн курсагы ач, бирөөгө дары керек, бирөөгө кийим керек. Кыскасы, адам пайдалана турган нерсени сарптасаң, ошо аркылуу Алланын ыраазычылыгын издеген болсоң, сөзсүз сага сооп жазылат. Мынакей. Пайгамбар кандай гана нафака сарптаба, нанбы, кийим кечеби, азыр айткандай пайдалана турган нерсенин баардыгы бирок мына болсо Алланын ыраазычылыгын издеш керек. То есть Алланын ыраазычылыгы риякөрлүк үчүн эмес. Даже ошол кимге берип атсаңыз, ошондон рахмат күтүш үчүн эмес. Рахмат, рахмат деле мага керек. Алла ыраазы болсун. Рахмат айтып койсо мейли, жакшы, бирок менин жүрөгүмдө андан рахмат күтүү жок. Бул сахабалар ушинтип. Ла нуриду минкум жазаа ва ла шукура. Сахабалар. Карачы, кандай тарбияны. Муну Алла Таала буларды Куранда мактады. Алар тамак жетирет эле. Алланын ыраазычылыгы үчүн, Алланын мухаббаты үчүн. Жетимдерге, кембагалдарга, туткундагыларга. Анан айтышат эле, эмне деп: «Биз силерден рахмат дагы каалабайбыз», акысын берген тиякта турсун. Силерден акысын дагы, шүгүрүн дагы, рахматын дагы каалабайбыз. Калыс Алла үчүн кылат. Пайгамбарыбыз Саад разиаллаху айтып атат: «Эй, Саад, сен бир нафака берсең, бир нерсе берсең, пайдалана турган нерсе, ал аркылуу Алланын ыраазычылыгын издеп, анда эмне болот экен?» Айтып атат: «Илля ужирта алейха», ошого сөзсүз сага сооп жазылат, сөзсүз сага сооп. Те хатта ма таж'алу фи имраати, даже сен өзүңдүн аялыңдын оозуна дагы бир нан салып койсоң, кичине бир нерсе берип койсоң, ушуга да сооп, ушуга чейин. Абу Хурайра радиаллаху риваят, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Динарун анфактаху фи сабилиллах, ва динарун анфактаху фи ракабатин, ва динарун тасаддақта бихи аля мискин, ва динарун анфактаху аля ахлик, а'замуха ажра аллази анфактаху аля ахлик». Раваху Муслим. Аллах уңуз, бир динар, 1 сом Алланын жолунда сарптадыңыз жана кулду азат кылганга сарптадыңыз, 1 динарды мискин, бебечарага сарптадыңыз, 1 динарды үй бүлөңүзгө сарптадыңыз. Ушунун арасынан эң улуусу үй бүлөңүзгө сарптаганы. Канча болуп кетти? Алланын жолунда сарптадыңыз, газатка, ажылыкка, илимге, дааватка, Алланын жолуна чыккандарга сарптадыңыз. Өтө, бул өтө улуу сооп. Экинчиси, бирөө кул эле, ошо кулдуктан бошотуш үчүн, ошон үчүн сарптадыңыз, бул да улуу сооп. Үчүнчүсү, мискин, кембагал, ошого сарптадыңыз. Төртүнчүсү, үй бүлөңүзгө сарптадыңыз. Төртөө тең сооптору улуу, бирок улуураагы кайсы экен? Үй бүлөгө сарптаганы. Мына эмне деп атат Пайгамбарыбыз саллаллаху? Баардыгы сооптуу иш, бирок айтып койду, эмне деди? Үчөө, төртөөнүн эң улуусу сооп жагынан ал кайсы экен? Үй бүлө, бала чакаңга сарптаган. Раваху Муслим. Муслим шарифте келет, Сахи Муслимде келет. Кандай керемет экен! Кээ бир адамдар аябай башка Алланын жолундагы сарптаганга аябай эме да, кызык да, бирок үй бүлөсүнө келгенде эле сараң да, үй бүлөсүнө келгенде эле жмот. Башкаларга айттым, ал деле сооп, бирок улуусу кайсы? Эсте калган. Кел дальше. Салман Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: «أفضل دينار ينفقه الرجل دينار ينفقه على عياله، ودينار ينفقه على دابته، ودينار ينفقه على أصحابه في سبيل الله». قال أبو قلابة: بدأ بالعيال، ثم قال أبو قلابة: وأي رجل أعظم أجرا من رجل ينفق على عياله الصغار يعفوهم الله وينفعهم الله به ويغنيهم؟ رواه مسلم. Имам Муслим риваят алып келип атат. Саубан разиаллаху, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтып атат: адам баласы сарптаган акчасынын, үй бүлөсүнүн эң абзел динары акча ушул, эң абзел ушудан баштап, андан кийин улоосуна, андан кийин шериктерине. Демек, улоого сарптаган дагы, машалла, буга дагы, бул дагы садаканын сообу. Азыр улоо кайсы эми? Карасаң, даппа деп, мурда эми эшек, төө аттарына жемине, суусуна, чөбүнө сактайт эле, ошого сооп. Азыр кандай? Эми машиненин бензинине аласың, бензин куюп атасыңбы, кымбаттап атабы, сооп дагы кымбаттап, вообще кымбаттап. Бензин кымбаттап кетти, мына жактан эмне болду деп, бул жака ошол жерде сооп, проблема жок. Самолет учса, ошол сооп. Бекер эч нерсе жок дүйнөдө. Алла Таала бир дагы амалды бекер кылдыртпайт. Ушуну билип алыңыз. Ушуну ким жакшы түшүнсөчү. Жашоо бейиш да. Ар бир дагы амалды бекер кылбайт. Даже мен силердичи азырчы мына жылмайып караганым ушу бекер эмес. Мен силерди баарыңыздарды жакшы көрүп коеюн, ушу бекер эмес. Азыр баарыңыздарга бир эле «Ассаламу алейкум», бекер эмес мына. Бирөөңүздөр мени сөктүңүздөр, сабыр кылбайм, бекер эмес. Бирөөңүздөр жамандадыңар мени, сабыр кылбайм, бекер эмес. Менин бир дагы ишим бекер эмес. Уктап калганым дагы бекер эмес. Бекер эчтеке жок. Бекер эчтеке. Ал баарыбыз мечитке келдик да. Бул вообще бекер эмес. Мен жөн эле азыр отурасыз, ойлоп атасыз мына. Мынтип отурам. Жок, бекер эмес. Азыр шамдан бери, шам намаз окудук го, периштелер сизге дуа кылды. Уже бир саат дуа кылып койду сизге. Пайгамбарыбыз айткан: ким намаз окугандан кийин зааратта эле отурса, бүттү, периште дуа кыла берет экен. Эй Алла, ушуга ырахым кыл. Эй Алла, ушунун күнөөсүн кечир. Ал аны ишке салып койдуңуз дагы, өзүңүз биякта мазага отурасыз. Бекер эчтеке жок, бекер эчтеке жок. Бир намаздан кийин экинчи намаз окуп отурганда, Алланын алдында периштелер Жогорку Кеңеш бар. Жогорку Кеңеш. Периштелер. Эң улуу мажлис бар. Аллага эң жакын периште. Алар талкуулайт. Нени? Бир намаздан кийин экинчи намазда отурган, күтүп отурган кишинин канча күнөөсү кечирилет дейт. Сиз тиякта талкуудасыз. Круглой мечитте отурганыңыз менен талкуу тиякта болот. Бекер эчтеке жок. Бекер экен? Бекер эч нерсе. Ошон үчүн просто ар бир кезде ниетте эле болой берейик. Иштин баардыгы ниетте. Анан кийин амал. Алла кыямат күнү биринчи ниетке жараша берет. Анан экинчи амалга берет. Ниетке жараша биринчи баштайт адам. Ниетиң кандай эле, ушуну сурайт. Сен ниетиң кандай эле? Алла ниетке жараша мамиле кылат, ниетке жараша жооп берет. Пайгамбарыбыз доорунда болгон да, өзү чын жүрөктөн Алланын жолуна чыгабыз дешти. Бирок алардын улоосу жок болуп калды, чыкканга мүмкүнчүлүгү жок болуп калды. Ыйлаган бойдон үйлөрүнө кайтышты. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам казакка чыгып, барып келгенден кийин айтты: «Мыналардын баардыгы соопто биз менен шериктештер болот. Биз канча кыйналып таап келсек, мыналар соопто шериктеш. Эмне үчүн? Булар ниети туура», — деди. Ошон үчүн ниетте сарап болбойлу, ниетти андан кийин кылайлы. Жакшы ниет кылайлы, чоң ниет кылайлы, көп ниет кылайлы. Мечитке келатканда эле беш алты ниет кылып койсок болот. Айтып берейинби? Жамаат менен намаз окуйбуз — бир, мусулмандарды зыярат кылам — эки, илимге отурам — үч, шамдан кийин куптанга чейин күтөм — төрт, мусулмандарга акыл жеткирем — беш. Чекеден ниет кыла берет. Барына өзүнчө сооп аласың. Ар бирине өзүнчө сооп аласың. Риваяттарда айтат: ким мечитке келсе, бир маселе үйрөнөйүн же үйрөтөйүн, кабыл болгон акыркы сооп алат дейт. Буга эмне дейсиң? Эмнени алат дедим? А? Эмне кылган? Бир нерсе үйрөнөйүн деп келди же үйрөтөйүн деп келди. Биз экөөнүн бирөөсүндөбүз да. Мусулмандар же үйрөнөт, же үйрөтөт. Мусулман адам ал үчүнчүсү эмес да. Ал же үйрөнөт, же үйрөтөт. Билбесе үйрөнөт, билсе үйрөтөт. Жашоо ушу менен өлгөнгө чейин акыркы сооп ала бересиң. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: ким үйүнөн эле даарат алып туруп мечитке карай жөнөсө, ихрам байлап алып ажылык этип кандай сооп алат дейт. Демек, үйдөн даарат алган сүннөт. Кээде эми мындай кысталып калса, даарат сынып калса, проблема жок, мечитте деле алса. Бирок негизги сүннөт — үйдөн алып келүү. Соопту алып атабызбы, жокпу? Ана ушуларга ниет эле кылып коюш керек. Эки хадис менен бүтүрүп коелу. Табараниде риваят. Жабир разиаллаху риваят, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: أول ما يوضع في ميزان العبد نفقته على. Эртең кыямат күнү пенденин таразасы бар го, эң биринчи кайсы коюлат десе, үй бүлө, бала чакасы сактаганы коюлат экен. Таразага биринчи коюлат экен. Амр ибн Умайя деген сахаба болду, разиаллаху, айтат, Усман ибн Аффан же бир риваят Абдурахман ибн Ауф ушундай бир эме деп коет да, мерт деп, эмне деп айтат, чамынчы деп коет, чамынчы. Ондон кийим, үстүнө чамылып турган кийим жүндөн экен. Ошонун жанында ана бул киши, ушул Амр ибн Умайя жанында өтүп баратып, ушу сатып алган жок турган да, саткандар. Аны сатып алабы, сатып алып, аягына кийгизип, кийин анан айтып туруп: «Э, сен баягы сатып алган жамынчы бар эле го жүндөн, ошону эмне кылдың?» — десе, «Мен аны аялыма, аялым Сахирата бинти Убайда, ошого мен садака кылып бердим». Анан айтты эле: «Сен үй бүлөңө ар бир нерсени кылып бергениң садака боло береби?» — десе, «Ооба, мен Пайгамбарыбыздан уккам, ушундай деп айткан», — дейт. Анан Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам ушул сөз айтылганда, Пайгамбарыбыз айтат: «Амр туура айтты», — дейт. كل ما صنعت إلى أهلك فهو صدقة عليهم. Үй бүлө, бала чакаңа эмне нерсе кылбагын, ал алага садака болот. Акыркы хадис Ирбаз ибн Сария радиаллаху, Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан уккан, муну айтып жатканы дейт: إن الرجل إذا سقى امرأته من الماء أجر. Киши өзүнүн аялына суу бере турган болсо, ушуга да сооп берет. Суу берсе дагы болсо. Анан бул айтат: «Мен турдум дагы, аялыма суу берип, ушу хадис айтып салдым». Бул ишти кылып койгон кандай эле? Я сооп керекпи же жокпу? Же ал анын суусун ичип эле жүрө берейин? Алла ыраазы болсун карыздардан. Карачы, тууганчылык мамилени, аял бала чака болгон мамилени ушундай кереметтик бар. Андай деген нерселер, биз жөн эле аларга жакшылык кылып эле, соопторду эми ала берет экенбиз да. Жакшылык кылган өзүнчө, ушунун баардыгына сооптор берет. Мен аял кишимин. Күндүз үй жумуштарын кылып жүрүп, өзүмө өзүм ар нерселерди сүйлөй берем. Анын ордуна зикир айтканга аракет кылсам да, алаксып кетем. Кантип бул адаттан арылсам болот? Акырындык менен адам тилин зикирге көндүрсүн. Тилдичи зикирге көндүрүп алгандан кийин, адаттандырып алсакчы, бул сыпатка айланат. Сыпатка келгенден кийин ал сиздерди баш ачылат. Биринчи башында тилди зикирге көндүргөнгө кичине кыйынчылык болот. Шайтан оң жака, сол жака тартып кете берет. Бирок кайра сиз субханаллахны баштай берет: алхамдулилля, ла илаха иллаллах, аллаху акбар, я Аллах, аллахумма иннака афуввун фа'фу анни, я карим, я Аллах. Зикирде мындай да, Алла Тағаланың атын атағаннан кейін бұл зикирге да келет, чакырууга да келет. Я Рахман дедиңиз, бул зикир да, бул чакыруу да, түшүнөсүзбү? Я Раззак дедиңиз, бул зикир дагы, чакырык да. Ошон үчүн, иншалла, тилди биз баарыбыз улуу мына төрт зикирге: субханаллах, альхамдулилля, ла илаха иллаллах, аллаху. Ушуну көндүрөйүк, көндүрөйүк. Көнүп калса, тилден сөккөн, алдаган, ушактаган аракет ыпласыңар чыкпай калат. Аларга убакыт жок, алар убакыт жок. Ошого көндүргөн баштан эми кичине кыйын эмес, бирок кийин келип калгандан кийин адатта, адаттан кийин сыпат болот, сыпаттан. Мен кыз баласымын, быйыл тогузунчу классты бүтөм. Эми тогузунчу класстан кийин медресеге тапшырып, илим жолуна кеткеним жакшыбы же 11-классты бүтүп, кесип менен Куран илимин чогуу алып кеткеним жакшыбы? Тогузду бүтүп алганыңыз жакшы. Мени балдар себепсиз сабап кетишкен. Заявление жазып, милиция аларды тапты. Дарылоонун чыгымын төлөп беребиз дешкен. Бирок жумадан кийин арызымды алып, аларды Алла үчүн кечирдим. Бирок дарылоонун чыгымын толук төлөшкөн жок. Досторум заявление жазып, туура эмес кылдың деп жатышат. Менин кылганым туура болду. Эми мындай, тигилер эми кечирим сурап келген болсо, кылган ишине өкүнгөн болсо, сиздин чыгымыңызды төлөгөн болсо, кечирип койгон жакшы. Эгерде кээде ушундай болуп калат, тигилер текеберген дагы эле мурунку жаман адатында боло турган болсо, алар кечирбейт, конкретно жазасын бериш керек. Себеп дегенде, ошол эртең дагы бирөө топоктоп кетпесин, а бул нерсе эч ким эч нерсе кылбайт экен деп. А качан бир жазасын ала турган болсо, эсине келип, анан мен мына ишти токтотушум керек экен, тооба кылып пушайман болсо, анда другое деп. А дагы эле текеберлеп жүргөн болсо, не башкаларга зулум токтоп койбосун, бул жерде кайра укук. Жумуш таппай жүрүп, бир жумушка кирсем, ал жерде арактын кутуларын чыгарышат экен. Ошол жерде иштесем болот? Жок, иштебей эле болот. Кудайга шүгүр, Кыргызстанда азыр андан башка толтура жакшы иштер бар. Мен 63 жаштамын. Кээде фарз намазын зам сүрө окулбай турган жерде жаңылыштык менен зам сүрө окуп алам. Намазым бузулабы же кайра окушум керек? Жок, бузулбайт. Бирок, албетте, мисалы, фарз намаздарда үчүнчү, төртүнчү рекетке зам сүрөнү окубаш керек. Пайгамбарыбыз кандай кылган болсо, ошондой аракет кылыш керек. Кээде адашып окуп алсаңыз, эми сиз жаңылыш менен болуп калса, эми намаз бузулбайт. Жок, кайра кайтарып окугандар кереги жок. Иә, бисмилля айтып алсам да ошондой. Өзү мындай да, нафил намаздардын ар бир рекетинде фарыз сүрө окулат. Сүннөттөрдө, витр, важиптерде, бирок фарыздарда биринчи, экинчи рекетте гана зам сүрө кошулат. Үчүнчү, төртүнчү рекеттерде зам сүрө кошпой окуйбуз, Фатиханы эле окуйбуз. Бишкекке кызымдыкына конокко келдим. 21ине чейин турам. Намазды касыр окуймунбу же толук окуймунбу? Түшүндүрүп бериңиз. Касыр боюнча мындай, туугандар. Баарыңызга айтып коебуз, ар кандай цифра болуп калышы мүмкүн. Мурунку сабакта берилди, кийинки сабакта мен билбейм. 15 күндүк эстеп алыңыз. Унутпаңыз. Айдын жарымы. Биз ханафи мазхабта 15 күн бир жерге барганда тура турган ниетиңиз болсо, автоматически толук окуйсуз. Мына жерде балыкчыга бардыңыз, Чолпон Атага бардыңыз. 15 күн турасызбы же турбайсызбы? Ошо 15 күн чечет да. 15 күнгө чейин десе, анда касыр окуй бересиз. 15 күн и нары десеңиз, анда барар замат толук окуйсуз. Түшүнүктүү болдубу? Кайсын эстеп коюш керек экен? 15, любой жерде. Ошко барып калдыңыз, Таласка барып калдыңыз, Алма-Атага, Москвага, Меккеге, каерге барбаңыз, барган жериңизде 15 күн турасызбы же турбайсызбы? Толук окуп койсо, эчтеке болбойт. Жок, күнөө болот. Толук окубайсыз, кыскартып окуш керек. Толук окуп койсо, туугандар, биздечи болбой калат. Себеби Алла Таала уруксат берип, жеңилдик берип атса, ошону кабыл албай, мен өзүм билем дегендей болуп калат да. Ошон үчүн Алла жеңилдигин кабыл алыш керек. Макулбу? Сүннөттөр окула берет. Окула берет. Мен арабча окуй албайм. Телефондон транскрипция менен окуй берсем болобу? Болот. Бирок азыр, альхамдулилла, Алла Таала мүмкүнчүлүк берди. Арабча эч кандай кыйын эмес. 28 эле тамгасы бар. Үйрөнүп алыңыз дагы, ошо менен окуңуз. Себеп дегенде, с деген тамгадан үчөө, здан 14. Ар кандай убакытта чыккан х деп коюп, бир эле х деп эле жазбаганы менен, кээде ал чоң окулат, кээде ичке окулат, кээде дем чыккандай окулат, үчөө. Ошого окшогонго, ошон үчүн сөзсүз тамга менен чыгарганга аракет кылыш керек. Апам зодиак, таро жана ушуга окшогон нерселерди уга берет. Токтот десем болбойт. Бул боюнча эскертүү берип коюңузчу. Жок, эми мына эми азыркы мурунку зодиак, дагы неме, жылдыз, гороскоп немелер мененчи, туугандар, бул болбойт. Бул Алла Тааланын тагдырына каршы келип калат. Албетте, мындай, кандай десем, болжолдуу нерсеге карап койсо, ал проблема жок. Бирок ошого ишенген, мисалы, аба ырайы боюнча эртең жамгыр жаайт, мынча болот, тигинче болот деп, азыр, мисалы, заманбап технология өнүктү депчи, хорошо, болжолдуу ошого карап туруп, мындай болушу мүмкүн десек болот, мүмкүн депчи, жамгыр жаашы мүмкүн. Орустар да жакшы сөз айткан, прогноз деген сөздү кошкон. Погодага эмне кошкон? Прогноз деген кандай? Болжолмоо. Точный эмес да, молодец, ошондой кылып айтыш керек да өзү. Орустар ошондой да, молодец. Болжолмоо да. Ошон үчүн. Болжолду божомолдоп, ушундай айтса, проблема жок, тахминан депчи. Анан кескин түрдө ал эми эртең кудай билет, кимдин тагдырында жашоо бар, жок, качан жамгыр жааса, качан жайт, каерде жабат, каерде түшөт, каерде түшпөйт. Куду ошол ушундай. Азыр эле мындай гороскоп зодиакага ишенген болбойт. Ар кандай ушу эме айтыш мүмкүн да, жылдыздын кубулуштарына карап, мындай болуп кетти, мындай болуп кетти деп, ошого тагдырыңды байлап алып, ошого ишенген ошибка кылып. Кудай сактасын. Жашы 27де, бойдок, турмуштан чыгып ажырашкан, баласы жок кызга үйлөнөйүн десем, атам каршы болуп жатат. Ата энемдин макулдугусуз үйлөнсөм болобу? Ата энеңиз менен кеңешиңиз. Ата энеңиз сизге жакшы каалайт, жакшы нерсени билет. Үйлөнөйүн деген кыз никесиз төрөлгөн экен. Ага үйлөнсөм, кийин өкүнүп калбаймынбы? Эми карап көрүңүз, эгерде ал такыба, мүнөзү жакшы болсо, ата эне менен кеңешип үйлөнсөңүз болот. Мындай нике зынага алып барбайбы? Эми Алла билет керек. Сол кол менен тамак жасаса, арам болобу? Жок, арам болбойт. Сол кол менен тамак жасай берсе болот, а сол кол менен жесе болот. Түшүнөсүзбү? Жеген бөлөк, нан кескен бөлөк, нан жеген бөлөк. Эт кескен бөлөк, этти жеген бөлөк. Этти кесе бересиз, сол бар го. Этти кесе бересиз. Проблема жок. Бирок жегенге келгенде кайсы кол иштетесиз? Ыңгайсыз болсо да, эптеп оң колду үйрөтүңүз. Балта чабасызбы, бир нерсе жасайсызбы, башка айдайсыз, башка кыласыз, сол койдо проблема жок. Бирок оозго келгенде ушинтип токтотуңуз дагы, оң кол иштесин. Ошол деп. Тамак жасайсыз. Тамак кылса. Жакшы болбойт, макул болот. Ырым жырым тартпагандар ширкке киреби? Мен кош койдум. Ырымдатып көтөртүп койсом болот дегендер көп болуп жатат. Эчтеке эмес. Ырым жырым деген мындай. Мурдатан энелерибиз эмдеп келген. А бирок ушулар гана бир нерсени союп, бир жака көрүп баратат, ага окшогон болбойт. Жөн эле эмдеп, мисалы, ыйлаган баланы ылдый эле кылып, жаштакай таптап таптап эмдеп коет. Ар кандай эмдегендин түрлөрү бар. Кээ бир энелерге Алла Таала ушундай касиет берип койгон, колдоруна кээде баланын башына көтөрүп коет, жөндөн жөн чалкалай бергендерди түздөп коет. Мисалы да, Алла Тааланын, алхамдулилля, мындай эмдик өзүнчө касиет берген. Андай эле, мисалы, доктурга деле барып азыр шыпа табат го, ошондой народный мындай медицинада дагы ушундай энелерибиз мурдатан эмдеп келген, бул эч кандай ширкке келбейт. Ырым кылгандарды жана ырым кармагандар ширкке кирет. Смотря караш керек да, Аллага теңеп кое турган болсоң ушул ишти, анда ширкке кирип калат. А жөн эле эм катары болсо, проблема жок. Досубуз Куран же хадис жөнүндө сүйлөп жатып, «менимче», «балким», «мүмкүн» деген сөздөрдү көп колдонот. Мындай сүйлөө туурабы? Кандай, мен түшүнбөдүм сөзүңүздү. Куран, хадисти «менимче» деп айтылынбайт. Куран, хадис бул так, кескин түрдө айтылат. Момундай. Же болбосо сахабалар кандай тафсир берген, мындай деп айтат. Андан кийин имамдар, муфассирин деп коет, тафсирчилер мынандай хадисini мынандай баян кылган. Анан менин оюмча мындай деп ала. Биз эми ал деңгээлде эмеспиз, биз өзүбүздүн оюбузду айтып. Албетте, хадис айтып атканда, хадистин маанисинде деп айтканыбыз жакшыраак. Точно өзүңүз билбегенден кийин, кээде аз маз тамгаларданчы өзгөрүп кетиши мүмкүн. Көпчүлүктүн ордуна мындай множественное числого единственное число кылып коюшубуз мүмкүн. Өткөн чакка келер чак болуп калышы мүмкүн. Же болбосо анча мынча сөз калып кетип, анча мынча сөз киши кошулуп калышы мүмкүн. Ошончо хадисти толук айтып атканыңызда дагы хадистин маанисинде деп койсоңуз, иншалла, бул жеңилдик бар. Бир тууган атам өзүнүн кызына арам иш кылып жүргөнү билинип калды. Азыр атам менен сүйлөшпөй калганбыз. Ата ыраазы болмоюн, Алла ыраазы болбойт деген сөз бар. Бул учурда эмне кылыш керек? Ата ыраазы болмоюнча, Алла ыраазы болбойт деген, ал ата кишинин ыйманы болсун да. Азыр кандай шайтан болбосун да. Ошондойго ал баардыгына эле эмес. Ошон үчүн тууган үйдө ыймандын чөйрөсүн курайын. Намаз, уяттын чөйрөсүн курайын. Ар бирибиз ушуга аракет кылайын. Ушундай фитна каттап атат, ушундай арам. Жөн эле каптап басып эле келип атат шамалдай болуп. Туугандар, только Куран карманган кылат, калган кыла албай атат. Москвада иштейм, күнүмдүн көбү машина айдап, жолдо өтөт. Намаз толук окуймунбу же касыр окуймунбу? Эми караңыз, Москвада иштесеңиз, сиз Москвада ошол 15 күндөн ашык болсоңуз, анда толук окуйсуз. Таксовать этип жүрө берсеңиз Москванын ичинде, толук окуй бересиз канча болсо. А Москвадан сыртка чыгып кетсеңиз, ал жерден эми баягы 90 километр карат. 5 жылдан бери спортко ставка ойнойм. Айлыгымдын дээрлик баары ошого кетип жатат. 300 000 сом кредит бар. Бул адаттан кантип кутулсам? Биринчи тооба, истигфар кылып, дагы чыгып кетип. Мынандай вообще спортко ставка койбогон. Ставка не только спорт, любой жагда болсо арам. Үйлөнгөн, апама акча берип көңүлүн алайын десем, аялым каршы болуп, менин дагы апам бар деп урушат. Жолдош катары мен аялымдын ата энесине милдеттүүмүн. Бул маселени кантип туура чечсе болот? Үйлөнгөн, апаңызга акча көңүлүн алайын десем, аялым каршы болот. Аялыңыз жакшы тарбиялаган. Апаңызга акча берейин, көңүл алайын десеңиз, аялы каршы болот. Болбойт бул. Башка айтыңыз, ал жакшы. Эмне да бул? Орду эми сабактарда карасаңыз, таап аласыз. Азыр убакыт аз, айтып берейин десем. Ал аздык кылат. Ал албетте, сен аялыңды кызмат кыл, кызмат кыл дей бербей, өзүң кызмат кыл. Менин да апам бар деп, проблема жок. Анда апасына да мейли, жардам берип. Сен милдеттүүсүң апаңа жардам бер. Башкаларга апасына милдеттүү эмессиң. Жардам берип, кайрымдуулук катары мүмкүн. Бирок апаңа жакшылык кылуу, жардам берип фарз мойнуңда. Жашоонун кызыгы кетип калды. Кээде төрөлбөй эле койсом болмок деп ойлонуп кетем. Мындай Аллах Куранда айтат: үмүтсүз шайтандар. Канчалык өз жандарына зулумдук кылып, күнөө кылгандар дагы үмүтүн үзбесе, ла тақнату мин рахматилlah. Аллахтын ырайымынан эч качан үмүтүн үзбөгүлө деген. Эч качан үмүтүңөрдү үзбөгүлө. Кандай оор болуп кетсин, сабыр кылыңыз. Динди тандаңыз, болду, иштин баары бүтөт. Ушуга келмейинче кыйнала бересиз. Күйөөм мен боюнда бар кезде үч бала менен үч талак берип, 19 жаштагы кызга үйлөнүп кеткен. Аллахтын алдында мунун жоопкерчилиги болот. Албетте болот. Бакпай койсо, зулумдук кылган болсо, конечно, сөзсүз. Беш балам бар. Төртү биринчи күйөөмдөн, бирөө азыркы жолдошумдан, азыркы жолдошумдун экинчи аялым. Чоң уулум 25 жашта. Менин жолдошумдун 22 жашта мамилеси жакшы эмес. Жолдошум уулуң үйдө жашаса, мен кетем деп жатат. Мындай учурда эмне кылыш керек? Ыйманга мээнет кылыш керек. Жакшы амалды, жакшы мүнөздү үйгө алып келиш керек. Анан маселе чечилет. Болбосо мына окшогон нерсе токтойт. Жума намазында мечиттин тосмосунун сыртында туруп, имамга ээрчип намаз окуса болот. Эгер толук болуп, бизде иттисал деп коет. Иттисал деген мындай. Биякта жума окуп атабыз да. Анан жерден аралык дагы мечиттин ичинде жайлар бар. Анан сиз о ар жакта туруп алып эле өрүктүн жанында намаз окуп болбой атат. Аралык байланып туруш, биригип туруш керек да. Бул жак менен сап сап менен кетиш керек да. Болбосо болбойт. Аялдарга садаканы көп берүү сунушталат. Мен иштебейм. Күйөөм берген акчаны үй бүлөгө жеткирип колдоном. Мындай учурда садаканы кантип берсем болот? Күйөөңүздүн алып келгенин туура иштесеңиз, ушу садаканы болот. Үйлөнөйүн деген кыз менин атамдын эжесинин небереси болуп калат. Кыргыз салтында тайке жээн үйлөнбөйт дешет. Шариятта мындай никеге уруксат бар. Шариятта уруксат бар. Бирок өзүңүздү карап көрүңүздөр. Биздин урп адатыбызда көбүнчө узагыраак жети ата, үч ата, ар кандай эме сөздөр, кептер бар. Мындай да мурда да козголгон, эсиңиздерде барбы? Африкадан алып келгиле дебедим беле? Тамашачында бар, бирок шарият боюнча эч кандай немесе арам жок. Албетте, урп адат, каада салтыбыз боюнча жакындарга эмес, узагыраактарга үйрөтөт. Турмушка чыкканыма 8 ай болду, кийин жолдошумдун үй бүлөсү башка динге тиешелүү экенин билдим. Алар жыйынга барып, Иса пайгамбарды кудай деп сыйынышат. Исанын денеси деп нан, Исанын каны деп кызыл суусундукту ичишет. Мен намаз окуганда оюм бөлүнүп, суроолор келе берет. Намазымды токтотуп, кайра баштоого туура келет. Мындай учурда эмне кылышым керек? Аларга мамилебиз байланып, бирок аларга мындай жыйында барбак, мындай ширк жыйындарына барбак. Өзүңүз дагы, кудай сактасын, шайтан азгырып кетпесин. Алла тааладан бекем ыйман сурап. Эки саждага жыгылганда эки бутуң көтөрүлсө, намаз бузулат. Саждага жыгылганда эки бут өзү манжалары кыблага кайрып туруш керек. Эгерде бут, эки буту жерден көтөрүлүп калса, бир таспих субхана раббиял алага чейин ары көтөрүлүп, намаз бузулуп калат. Анан жөн эле кээде көтөрүлүп, кээде адат болуп, анча адат бар, коюп көтөрүлө берет да, мындайчы, андай бузулмайт, албетте, макулусу. А эгер эки бутун көтөргөн өзүн шылдыңдаган максатында болсо, бул жерде намаз бузулат. Ассаламу алейкум, кечиресиз, устаз, аруак барбы? Аруак сезеби тирүүнүн кылган ишин? Аруак барбы? Аруак деген жандар деген сөз. Рух дегендин көпчүлүк түрү аруак. Кыргыздар аруактар деп коебуз. Же рухтар деген сөз да. Аруактар бар. Сезет. Бар. Өзүңүздү атын айтыңчы, Бишкекте кытай көбөйгөн, биздин кыздарга үйлөнсө, мамлекет кыргыз жарандыгын берип жатат. Роддомдордо ар үчүнчү бала кытай төрөлүп жатат. Биздин кыздар суражатный мать болушууда. Мен мамлекетимди жана аялдарыбызды кызганам. Аргасыз суроо бердим. Ыкташ керек, аныкташ керек. Албетте, туугандарым, мындай, мен ушунча суроо берип калдыңыз, мен жооп берем. Биз бүгүн бүткүл глобалдуу аалам менен, ааламдашуу менен мамлекетте жашап атабыз. Өзүнчө бир токойдой эмеспиз. Ошон үчүн биз азыр, кудайга шүгүр, эч кимдин көзүнө жашыруун эмес, көзү эле бар киши көрүп атат мамлекетибиздин өнүккөнүн, өнүгүп атканын. Макулбу? Муну жакшылап таан алыш керек. Жөн эле кыйшык көз болбош керек. Муну таан алыш керек. Экинчиден, четтен келген адамдарды туура иштете билишибиз керек. Кичине убактыңыздар бар. Четтен келген, мени Кытайдан болобу, Бангладештен болобу, Пакистандан болобу, дагы Өзбекстандан чыгып келип атат бизге. Эми көпчүлүк бизде иштеп аткандар бар. Туугандар, булар дагы адам да. Биз өзүбүздүн маданияттуулугубузду көрсөтүп, кыйындыгыбызды көрсөтүп, туура иштетип, жакшынакай үйүнө кетирип коюш керек. 3 жылга келдиңби, 3 жыл иште, ассаламу алейкум. Кытайдан мисалы келдиби, жакшы иштетип, көзөмөл конкретно, бирок гражданство бербеш керек. Менин жеке оюм, эртең саясатты неме кылбагыла. Саудия Аравияга постоянно Мекке, Мединага барып жүрөбүз а. Туугандар, азыр канчалар мен билем, баласы эмес, небереси да ошол жака туулуп чоңойсо да, гражданство бербейт. Миллион доллар эмес, 10 миллион доллар берсең да, гражданство сата албайсың. Бир гана кимге гражданство берет алар? Саудиялыктар эмес. Эгерде мамлекетке өтө бир жакшы салым кошсо, илим өнүгүү жагынан, түшүнөсүзбү? Өтө бир жакшы салым кошсо, атайын комиссия болот. Ошону карап, ушуга берелиби, а мына ушуга берели. Кореец болобу, американец болобу, японец болобу, китаец болобу, кимиси болобу, Кыргызстанга күйгөн, Кыргызстанга өтө чоң салым кошкон болсо, ошо комиссия аркылуу анан бир эки адамга ошо окшогонго бир гражданство берсе, машалла дейсиң. А жөн эле келип алып, анан гражданство алып, бул кудайдан ошону гражданство бере турган комиссиядагы, альхамдулилля, кыргыздын патриоттору деп ойлойм. Эми арасында баары эле аппак эмес, бирок ошондойлорго кичине эскертип айтып коет элем: анда Кыргызстанга, кыргыз элине кыянат кылбаш керек, кыянат кылбаш керек жөндөн жөн. Албетте, иштесин, ошондой эле иштеп атат, договор менен иштеди. Такта биз Кыргызстанды башкача мамлекет кылышыбыз керек, аягына чейин сүйлөйт. Азыр айта турган сөзүмдү унутуп калдым да. Кичине адеп сактап туруш керек. Ал кара, мен бир нерсени айтып атып эле эстен чыгарып атасың. Кудай кааласа, любой сурооңузга жооп беребиз, бирок кичине сабыр кылып, адеп сактап туруп, сөз суроону бергенде үйрөнүп. Мен айтып атам, гражданство боюнча ушундай. Ошон үчүн мына мигранттар дагы, машалла, келип. Кыргызстанга келип куруп атат, иштеп атат. Кудайга шүгүр. Мына Дубайды мен дайыма мисал келтирем. Ошол арабтар курган жок. Курдуртту. Кыргыз дагы биз ушундай болойлу, курдуртайлы Кыргызстанды. Өзүбүз эгерде күчүбүз жетпесе, курбубуз келбесе, Кудайга шүгүр, Алла берип атат бизге. Керекпи? Курдуртуп, курдуртуп, ассаламу алейкум деп анан атын кетире беребиз. А биякта бизге алып. Биз ушундай бир гостиница куруп атса, же ушундай бир стадион куруп атса, ушундай имараттар куруп атса, алар алып кеткенге курбаса керек, алып кеткенге куруп атат. Алып кете албаса керек. Куруп бүттү, кызмат кылды, кара жумушту кылдыбы? Ассаламу алейкум кетти. А бул деген биз өнүгүп атканыбызды билип атат. Бул деген, альхамдулилля, ошо биз башкаларга кызмат берип иштете ала турган деңгээлге жетип калыппыз. Мында, мисалы, Россия ушундай кылып атты эле, Европа качандан бери кылып атты эле. Азыр бизге келип иштеп, машалла дебейлиби кайра? Кудайга шүгүр дебейлиби булачы? Албетте, эми нары жагы баягы виза берүү маселеси, гражданство берүү маселеси, ал менин ишим эмес. Мамлекеттин иши. Аны Аллага биз дуа кылабыз, Аллага учур келгенде сөзүбүздү да жеткирип айтабыз. Кудай кааласа, анан азыр мындай коркунучтуу, мындай, тигиндей, мындай деп, биз анан кыздарыбызды өзүбүз тарбия кылабыз. Мына кайсы кыз ушу Кытайга турмушка чыгат? Кайсы атанын кызы? Ошол ата мечитте барбы? Ошол ата сабакта барбы? Ошол ата даватка чыкканбы? Ошол атанын үйүндө таалим барбы? Кимге нике кылат, кимге кыйбайт, ону болбойт, билеби? Биз өзүбүздү, ошончо айтат да, этегиң эсиңде бар, этегиңе жап, көрпөңө карап бутуңусун дейт кыргыздар. Биз өзүбүздү биринчи жакшы оңдоп алайлы же башка бирөөнү айыптай берейик. Мулардын баардыгы бизден кетип калган болсо, биз өзүбүздүн эмебизди карашыбыз керек. Ушуга жапа тырмак баардыгы иштешибиз керек. Толугу менен жоюп берүү мүмкүн эмес, бирок азайтуу мүмкүн. Зынаны азайта алабыз, кумарды азайта алабыз, автокатастрофаларды азайта алабыз. Толугу менен жоя албасак деле, мынандай иштерге биз баарыбыз жапа тырмак иштесек, азайта алабыз. Бул бир эки эле кишинин мойнунда жоопкерчилик эмес, туурабы, туура эмеспи? Ошон үчүн балдарыбызга дагы жакшыракка таалим тарбия берели. Алар мусулманга чыгып турмушка чыксын, мусулманга, мусулмандан алсын, таза жашасын ата эненин ак батасы менен. Качан болот? Качан биз ыйманды түшүнсөк, динди түшүнсөк, анан динди түшүнгөнгө динге келип окусак, Алланын жолуна чыксак, анан бир маселе болот. Убакыт да көп өтүп кетпесин, суроолорду кийинкиге эле калтырайын. Алып. Амин. Субханaka Аллахумма ва бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука. Кимди суроолор болсо, Кудай кааласа, төртүнчү күнү сабак болот, төртүнчү күнү сабак беребиз. Заранее жазып берип койгула. Төртүнчү күнү, Кудай кааласа, Кашкарияга чыгып. Шамдан кийин. Сизден чыккандан кийин сизге жолуга алабызбы? Бир важный суроо менен. Конечно, жолуга аласың.